nege namaz okubайсың? Жөп-жөнөкөй эле суроо. Сен эмне үчүн намаз окубайсың? Кээде ойлоп көрсөң, илимдин жарымы эле мына ушул суроодон турат. Өзүңдүн ким экениңди так аныктап билүү үчүн ушул суроону бере жүр. Эмне үчүн мен намаз окубайм деп сура өзүңдөн. Аламдардын кожоюну Аллах менен сенин ортоңдо намаз окубай койгондо эмне душмандык бар? Башыңды жерге тийгизип, ыраазымын сага, о Аллах деп жүрсөң болбойбу? Анчалык Аллах эмне жамандык кылды сага? Башыңды ылдый жерге тийгизип, ыраазычылык айтпагыдай, сенин нааразычылыгыңды жараткыдай. Аллах кандай жамандык кылды экен сага? Кайсы бир айткан нерсеңди аткарбай коюп, Аллах сенин ачууңду келтирдиби? Жооп берчи суроого. Же эмне? Аллах субханаху ва таала айлана тегерегиңдегилердин баарын сага каршы коюп, ошон үчүн каның кайнап жүрөбү? Же эмне сага пайгамбар тарткан азаптарды жөнөтүп, бүт адамзатка сени белги, үлгү кылып, анан сага ооруларды, кыйналууларды жиберип сынап, ошого тарынып намаз окубай жүрөсүңбү? Намаз окубооңдун себеби эмнеде? Дагы бир суроо. Өзүңдүн дене боюңду, түзүлүшүңдү бир карап ойлонуп көрдүң беле? Дене турпатың эмнеден турат? Аны ким жаратты? Ал кантип жаралды экен деп жаратканга таазим кылып баш ийбей эле жүрөсүң.